127 объекттер курулуп атат Нарын облус боюнча, 127 объект. А бул көрсөткөнү болгону төртөө бешөө эле көрсөттү. Так, 127 объектке Нарын облусу боюнча бүгүнкү күндө, быйылкы эле жылы 15 миллиард сом акча бөлүндү. 15 миллиард сом акча бөлүндү. Мына ошол 15 миллиард сомду мындай иштетип, освоить этип кетиш үчүн көптөгөн курулушчулар керек, көптөгөн техника керек, көптөгөн эл журт керек, ошол иштей турган баягы кол керек. Башка мамлекетке кетип атабыз, мигрант болуп атабыз деген эл журтубуз азыр кайтыш керек. Эсиңиздерде болсо керек, президентибиз кайсы бир өзүнүн мындай эл алдына чыгып сүйлөгөндө айтты эле: «Биз мигранттарды кайтарабыз», — деп. Мына убакыт келип атат, убакыт келип атат. Мигранттарыбыз кайтып келип, ушу иштесин, курулуштарга иштесин, мына техникаларга иштесин, ушу техникалар менен элге кызмат көрсөтсүн жана башка жумуштар өтө көбөйдү. Карапайым эл журтубузга, жөнөкөй адамдарга жумуштар өтө көбөйдү. Ошондуктан бала чакаларыбызды чакырып, башка жакта жүргөндөрдү ушул жумуштарга жөнөтүшүбүз керек. Азыр эле мына президентибиздин өкүлү айтып атат, жумушчулар жетишпей атат дейт, жумушчулар жетишпей атат дейт. Эки бетон завод коюшкан экен, бир бетон заводдун качество су, сапаты жакшы болбой калып, аны токтотуп койдук деп мына министр, курулуш министрлиги айтып атат, туурабы? Экинчи бетон заводубуз иштеп атат дейт. Ошол материал жетпей атат дейт, шагыл, сайдагы шагылыбыз жетпей атат дейт. То есть ушунчалык көп курулуш болгондуктан.